İnternet kullanıcılarının biri Nazgule Umitaliyeva, Riha kampanyasının kalbasasının içinden temir çıkkandığın videoya tartıp jeke barakçasına jariyalagan. Anın aytımında jakşı görüp jegen kalbasasının içinden temir çıkkan video çıkar menen köpçülük Riha kampanyasının kattuu talkuga aldı. Köpçülüktün aytımında bu iş kana musulman dinine tıyuu salıngan çoçkonun etinden jasayt degendер de oldu. Pikir kaltıruuculardın biri bulardın sütleri de açıp ketken. Ayrılıp eçkanday job algan jokmun de bildirdi. Al emi videonun avtarı urmattuu Riha kampanyası. Bul görünüşkö bir nese deyip düşündürme bere alasıñarbı? Силердин ураныңарда айтылгандай, сапат биринчи орунда, жаңы жылда ушул ураныңарды колдоносуңар деп ойлойм. Таң калуумдан чек жок деп каттуу сын калды. Пикир калтыруучулардын басымдуу бөлүгү аталган компаниянын өндүрүшү сапатсыз экенин жазышууда. Дорогие мои, если честно, у меня сейчас такой шок. Решила покушать колбасы, называется. Я вообще любительница орехи, особенно любительской колбасы вареной. Но я вот никогда не верила, что в колбасу всякий мусор кладут. И в принципе очень опасно есть колбасу. Как вы думаете, что это у меня? Я просто в шоке. Разрезала колбасу и смотрите, что я там обнаружила. Уважаемые производители рехи, это что? Объясните, пожалуйста. Посмотрите, я просто в шоке. Да я не знаю. Уважаемые производители рехи, это что? Төрт күндүн ичинде мас абалында унаа башкарган 15 айдоочу кармалганын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан 4 январда кабарлашты. Маалым болгондой, алар Нарын, Чүй, Ош, Ысык Көл, Баткен областарынан жана Бишкек Ош шаарларынын аймагынан кармалышкан. Унааны мас абалында айдаган үчүн ар бирине 17500 сомдон айып пул салынып, жыйынтыгында бюджетке 260500 сом акча түшкөн. Административдик кодекске киргизилген өзгөртүүлөр 1 январдан күчүнө кирип, мас абалында унаа айдагандарга айып пулдун көлөмү 17500 сомдон салынып баштаган. Алгачкы ирет мас абалында унаа башкарган адам 1 январда Ысык Көл облусунан кармалып 17500 сом төлөгөн. Сумдук Бишкекте жигиттер жасалма кирпик жасаткан сүрөт тарады. Сулуулук курмандыкты талап кылат дегендей, бүгүнкү күндө көпчүлүк кыздар сулуу болуу үчүн ар кандай курмандыктарга барып келишет. Бирок акыркыларда кыздардан ким калышпай, эркек балдардын да сулуу болууга аракет кылганы байма-бай кездешип келет. Бишкектин сулуулук салондорунун биринде эркек балдарга жасалма кирпик болду. Бул сүрөт аталган сулуулук салондун Instagram'дагы жеке баракчасына жүктөлгөн. Салондун жумушчуларынын бирине Барометр КГ сайтынан токтой иретине байланышканыбызда, алар кызматтар кыздарга же балдарга деп бөлүнбөйт. Кардар келсе жасап бере беребиз. Балдар кирпик жасаткан учурлар көп эле кездешет. Болгону ким интернетке чыгарууга уруксат берсе, ошолорду гана чыгарабыз. Сүрөттөгү эки жигит өздөрү макул болгон үчүн чыгарганбыз деген жоопту берген. Ал эми сүрөттүн астындагы пикир калтыргандардын басымдуу бөлүгү. Бул эмнеси деп таң калгандарын жашыралышкан жок. Просто жеке баракчасынын авторлору тез пикирлерди өчүрүп салуусун эскертип баяндама жазган. Барометр КЖ. Футбол боюнча Кыргызстан улуттук курама командасы Бириккен Араб Эмираттарында машыгууларын баштады. Футбол боюнча Кыргыз улуттук курама командасы Бириккен Араб Эмираттарында алгачкы машыгуусун өткөрдү. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын футбол федерациясы кабарлайт. Белгилүү болгондой, Бириккен Араб Эмираттарында 5 январда старт ала турган Азия Кубогунун алдында Кыргыз улуттук курама командасы Ал Айн шаарында машыгууларды өткөрдү. Экинчи машыгуусун кыргыз футболчулар бүгүн 4 январда өткөрөт. Кыргыз улуттук курама командасы Азия Кубогунда С тайпасына туш келип, Түштүк Корея, Кытай жана Филиппин курама командалары менен кездешет. Алгачкы беттешти кыргыз курама командасы Кытайга каршы 7 январда өткөрсө, 11 январда Түштүк Корея менен жана 16 январда Филиппин менен ойнойт.
Sizler menen men Илимбек Исраилов болдумун. Каналыбызга катталып өз ой пикириңизди калтыра кетиңиз. Маалыматтарды текст түрүндө жазган сайттарга терең ыраазычылык билдиребиз.